Машина менен эле койсоңуз, аке, жакшына болсоңуз, аке, койбосо да жүрбөдү просто. Не, лобо болду? Болду. Болду. Канчага кетти? 390. Жок. 390гобу? Мына болдубу? Ким алды? Берет, жок, берет. 100 сом заказ берип коюңуз. 390 дедиңизби? 390. Оо. Ташташпа. А мына акча санап атасыз. Ал жерден бир лобону көргөзүп коеюн. Сиздер алдыңыздарбы ушунда? Кана баягы. 2008 экен жылы. Сен ичиң оорутпай, азыр берип коюң. Мына лобонун көрөрмандары мына жерде топтолуп калышты. Я, акам тарс тарс багылып эле кыз качып кетти. Ака, ким алды ушунда? Сиз алдыңызбы? Кең колуңузду берип коеюн. Я, азамат сизе. Буйрусун, жакшылардан миниңиздер. Бир сыйра көргөзүп коеюн. Салон. Канчага болду ушунда баасы? 390. 390. 91 миңи дагы барбы? Ушундай дагы бар экен. Мейли. Буйрусун. Жакшылыктарга миниңиздер. Ардактуу көрүүчүлөр, 391 миңге ушул унааны алыптыр. Бул жактагы агабыз. Лабо мына ушундай баа болду. Мен болсо лаболордун баасын билип берейин азыр сиздерге. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын 11 февралы. Жалпыңыздар менен биргеликте лабо катардагы лаболордун баасын берели. Андыктан биздин каналдан алысабай туруңуздар. Чу дегенде эле лабо тарапка кадам жасайлы. 698 номери менен белгилүү болгон 2017 жылы чыгарылган лабону көрөлү. Газ дейт. Баасы канча болду? Бекитип алыптырбы, ака? Салам алейкум, жакшысыздарбы? Амансыздар. Канча, ака? 550. 550бү? Канчага бересиз, ака? Канчага бербедиңиз? Канчага бере бересиз? 510. 510го канча кошуп бересиз? 520 болду. Мына ушундай. 510го берип өттүр, үстүнөн кошсо берет экен. Биз кийинки мыналарга өтөлү. Лабы тарапта адам көп. Кайсыл? Сатылдыбы? 605 миңгеби? О, 2019 экен. Газ. Мына ушундай сатылыптыр. Бааларын жазып койбойбу? 540пы? Ну, 19 экен жылы. Баасын сурайынчы азыр. Ага, баасы канча экен? 650, 650 миң экен ушул лабо. Ака, сиз бердиңизби? Мына жанагы 540 миң деп аткан агабыздыкы. Свежий перегон дейт. 2018 экен. Боло турган баасы канча болот, ага? Ассалам алейкум, жакшысызбы? 530га бересизби боло турган? Самосвал лабону көрүп коелучу. Газ дейт. Заводской газ экен. 350 миң дейт. 300 миңге берер экен, сурайлычы азыр. Ассалам алейкум, ага. 300 миңге бересизби? Болбой калабы? 300дүн үстүнө канча кошсо бересиз? Кичине кошсо беребиз. Кичине кошсо, э? Но самосвал экен да? Ооба. Иштейт да жакшы эле. Ооба. Канча жүк көтөрөт? 2 тонна көтөрсө керек. 2 тоннаны көтөрүп өзү жүрө береби? Ооба. Жок, мына неме самосвалыңыз. Кыйнабай эле жүрүп атабы, жакшыбы? Ооба, жакшы, ата тарап. Каяктан алып келдиңиз? Үйдөн? Үйүңүз каякта дегеним? Ошто. Баардыгын эле үйүнөн алып келет. Ошто. Кореядан дебедиңиз, жакшы. Мейли, ага, ийгилик, базарыңызды берсин. Тез жарыя каналы. Ардактуу көрүүчүлөр, жакшы байланышасыздар. Могул самосвал лабого. Чыныгында мага жакты. Самосвал лабочу аягындай сонун экен укмуш. Ага, кантип атасыз? Лабо барбы? Жүрүңүзчү, көрөлү лаболоруңузду. Бул агалар лаболорго кетип атышат. Лабо тарапка дагы карайлычы. Бул жактарда экинчи катарга чейин тизилип кетчү эле. Лабо аз го бунусунда. Тамагыңыздар таттуу болсун. Лабо канча экен? 450 миң. Газ экен. 2012. Көрдүңүздөр, э? Байланышасыздар деген ойдомун. Жакшы. Бир катар жылып кете берели. Тез тез эле өтүп кеттим го дебестен, паузаны бассаңыздар, токтойт. Ошол жерден номерди жазасыздар, байланышып, чалып ала бересиздер. Мына агабыздын Лабосун сурайлычы. Канча болду экен? 2000-жылкы экен. 08 телефон номерлери турат. Бензин экен. Баасы канча? 120. 320 миңби? Канчага сурашты? 250, 220. 250нин үстүнө кошсо бересизби же 300дүн үстүнө кошсобу? 250нин үстүнө берет экенсиз да. 250нин үстүнө кошсо берем дейт. Кайсы канал? Тез жарыя каналы, ага. Катталып койсоңуздар болот. Сурап эле сразу ютубка кирип катталган агаларыбыз бар. Канча экен мынау? 620 дейт. 18 экен жылы. Лабо мына ушундай. Я лабо кандай болду экен баасы? 2000 жылкы дейт. Газ экен. Баасы канча турган? 380. 380 миң. Ассалам алейкум. Жакшысыңарбы? Көрүп коюн. Сурап атчагы? Канчага сурашты ага? Ама азыр сурайт. Канчага келсе бересиз? 300гөбү? Тоголокко. 300 миң сурап көрүңүздөр. Тоголокко берет экен агабыз. Көрүнүшү, ал жак бул жактары таза экен. 210 000 сом дейт го мынау. Эхе, бул Дамаз турбайбы? Дамазды 210 миңге берет экен. Көрдүңүздөр да. 99-жылкы экен бирок Дамазчы. Бензин болсо керек, ээси жок экен да. А бунун канча экен дептир? 96. Үйүндө жаткан адам деп ойго түйө тургандай кылып кыйкырдыңыз го. Үйүндө жаткан адам. Акалар, баасы канча экен мунун? 220 кеми бар. 220. Жакшы. 220 миң дейт, кем бар экен. Эмне болуп атса дейсиң а? Аттап коёюнбу? Коймого Кудай сактасын. Агабыз келе атат эле, күйүп атат дейт го. Тартып эле. Карызы бар десеңиз, эми айда жылда бир лампа алайын десең. Салам алейкум. Жакшысызбы? Эмне лабо каранып түштүңүз буга? Кандай экен бул лаболордун баасы? Каяктан келдиңиз? Өзгөндөн келдик. Өзгөндөн келиптир. Кымбат дейт го лаболордун баасы. Баары эле 5 колду тугуп алып турат. Мына агабыздын арманы күч го. Мен тартып чыга бербей эле. Лаболор мына ушундай баа болуп аткан учур. Ака, лабоңузга тезирээк келбейсизби? Ака, чайды эмне кыласыз? Эмне акча эсептесеңиз болду, мен лабого клиент чыгып аткам. Эмне култанып турса, эмне сыртын көрөлү, жүргүзүп көрөбү? Бол, тезирээк сиңирип 5 мүнөттө келе калың, мына лабоңузду сатып ийели болду. Ол лабос неме келбейт эми, ака. Сиз коркутуп койдуңуз го, ака. Сиз, ака, сиз таза эле коркутат экенсиз. Сиңирип десе болот, ошол бойдон сиңирип качып кетсе, көрүнбөй. Канча деди лабосун? 650 деген. 650 деди. 650 миң деп тур, туугандар. 2017. Азыр Матиз сатып бул жактан лабо алгысы келип атат окшойт да. Тамаша экөө экен. Ардактуу Тез жарыя каналынын көрүүчүлөрү, мен сиздерге лаболордун кыскача бааларын айтып өттүм. Арасынан тандап чалып сүйлөшүп ала бересиздер. Мен болсо чыгарылышты жыйынтыктай берейин. Тез жарыя каналынан. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде кандайдыр бир сатылуучу нерселер болсо, үй жаныбарлары, ат, жылкы, кандай нерсе болбосун, мүлк болбосун сатууга жарнамага берсеңиздер, биз жарнамалайбыз. Анан Нуагандан общий салам. Кайсыл жака? Өзгөнгө целый. Көрдүңүздөрбү, Өзгөн сыйла дейт. Кыргызстанга общий салам экен. Көрүшкөнчө.